Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Бул чыгарылыш өзгөчө чыгарылыш деп айтсак болот, анткени мына ушундай кыйкойгон кулактуу, тумшуктуу жана жүндөрү таза гисар койлордун козулары, жалпы саны 21 баш ургачы эмчилик козулар чыгып атат. Баардыгы бир энде, бир короодон, күчтүү короодон чыккан козулар, туугандар. Андыктан бул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар, анткени мындай жакшы нерселер өтө сейрек чыгып жатат. Козулар Кара Кулжа районунун, Ош областына караштуу Кара Кулжа районунун Ылай Талаа айылында турат. Ушул айылдын, ушул жердин козулары, привозной эмес, өзүбүздөн чыккан мыкты кочкор, мыкты койлордун козулары, туугандар. Андыктан кимге жаккан болсо, энчи кылып алам деп, жаңыдан чарба баштайм деп же чарбаны мыктылатам, өздөштүрөм, өзгөчөлөнтөм деген туугандар болсо, мына ушул козуларды сиздерге сунуштайбыз. Козулардын баасы 17 000 сомдон бир аз гана кеми бар, туугандар. Андыктан тез арада чалыңыздар, көрүңүздөр. Эгерде жаккан болсо, доставка дагы уюштуруп бергенге аракет кылабыз баардык багыттарга. Андыктан номерлерди калтырабыз, сөзсүз түрдө чалыңыздар.